Кечеги Куликов тортунун айланасындагы чатак бул тилдин маселеси эмес, бул улутчулдуктун дагы маселеси эмес. Себеби кыргыздарда улутчулдук такыр жок. Эгерде кыргыздар улутчул боло турган болсо, мына Ошто жанагы өзбек тектүү жарандарыбыз бар, өзбекче эле тейлешет, тамак ашта дагы, авторемонт жана башка тармактарда өзбекче эле сүйлөйт. Аларды эч ким барып кыргызча сүйлө деп кодулап аткан жок. Тескерисинче, сый сый болуп эле кызматын көрүп, акчасын берип кетип атабыз. Маселе анда эмес. Мына Бишкекте дунгандар бар, орусча сүйлөшөт, кыргызча көпчүлүгү билбейт. Аларды дагы бирөө барып ошо кодулап аткан жок. Себеби алар кичипейил, алар кыргыздын үстүнөн түшүп, ошо кардардын үстүнөн түшүп, өзүнүн шовинисттик маанайын көрсөтпөйт. Мына Таатанда кытайлар бар, кыргызча бир сөз билбейт, калькулятор менен соода кылышат. Аларга дагы кыргыздар барып, ошол кыргызча сүйлө деп бир айтып, алардын жинине тийип аткан жери жок. Маселе, демек, баягы кыргыздардын улутчулдугунда эмес. Ага дагы бир далил: Новиков деген жүрөт, ал аны кыргыздар эч жек көрбөйт, бир жакшынакай жүрөт. А Россия деген бар, блогер болуп жүрөт, аны биз жек көрбөйбүз, жакшы көрөбүз тескерисинче. Сарышка деген кыз бар, Орусиядан келген. Жана Вадикейжи деген дагы бирөө бар, релокант, Орусиядан келген. Аны биз ошол өзүбүзгө, койнубузга батырып, кадимкидей акчасын төлөп багып эле жүрөбүз го, жакшы көрүп эле. Маселе анда эмес, маселе ошол жеке Гайворонскийдин өзүндө болуп атат. Куликов үй бүлөсү ошол тортту, ошол бизнести түптөдү. Азамат, жакшы, Куликовдордун үй бүлөсүндө дагы маселе жок менин оюмча. А бирок ошол Куликовдордун бизнесин андан ары улап башкарып кетем деген убактылуу аткаруучу директор Гайворонскийдин өзүнүн шовинисттик маанайында болуп атат. Ал ошол өзү шовинист болгон үчүн айланасында дагы ошондой шовинисттерди топтоп атат и ошолорго ошол шовинисттик идеяларды жайылтып атат и орус менен кыргыздын ортосундагы мамилеге от коюп атат ал. И ошол нерсени ар бир ошол жерге барып, акыркы 2000 сомуна торт алып аткан жөнөкөй жарандар сезип атат. Ал жердеги тейлөөнүн ошол кыргызча сүйлөп атса дагы, ошо жекирген, кемсинткен, басынткан маанайды сезип атат. Ошон үчүн маселе болуп атат. Бул жерде тилдин маселеси эмес, улуттун дагы маселеси эмес. Бишкекте төрт район болсо, төрт райондун баардыгы орусча, аларга эч кандай маселе жок азыр, жек көрүү жок. Андай нерсени ошол Куликовдон көрбөш керек менин оюмча, Куликовдордун үй бүлөсүнөн көрбөш керек, аны ошол Гайворонскийдин өзүнөн көрүш керек. Эгерде Куликовдордун үй бүлөсү ошол Куликов бизнесин сактап калам дей турган болсо, анда Гайворонскийди иштен айдаш керек. Себеби ал ошол шовинисттик маанайынан улам ошол шовинисттик принцибин коргоп, жок дегенде чыгып, кечирип коюңуздар, биздин ошол бир кассирибиз ушундай орой мамиле кылып коюптур деп койгонго жарабай, ошол шовинисттик маанайын бизнестен дагы өйдө көрүп отурат. Көрүп атабыз го. Болбосо бир жөнөкөй кассирге шылтап, ошол тентекти кылып коюптур, биз ал үчүн кечирим сурайбыз деп койсо, эмне болот? Бир жери кемип калабы? Ошону дебей көгөрүп отурат. Бул деген сөз ошол Гайворонскийдин өзүнүн шовинисттик маанайын гана далилдейт, башка эч нерсени далилдебейт.